Wildberries pi же онлайн бизнес пи. Биз сунуш кылган онлайн бизнести көпчүлүк адамдар азыр акысыз үйрөнүшүп, эч кандай акча киргизбестен, эч кандай тоокелге барбастан акчаларды таап алышат. Мына мэрди азыр бул жакта Дубайда 20дан ашык адам Дубайда салып жүрөт. Буга чейинки потокто биз 80ге жакын адам Дубайга салдырууга алып чыктык. Арасында 30-40 миң тапкандар бар, арасында 80-90 миң, 100 миң тапкандар бар, 200 миң, 300 миң, 400 миң сом тапкандар да бар. А биз болсо бир убакта көптөгөн бизнестерди жасап көрдүк. Мен азыркы учурда Wildberries'ти тандамак эмесмин. 15ге жакын бизнес жасап көрдүм. Көпчүлүгүндө эгер аз акча менен баштасаң, оборотко акчаң болбосо, өмүр бою тапканыңды кайра оборотко киргизип жүрө бересиң. Wildberries ошонун бири. Жөнөкөй орточо жашаган адам үчүн бул өтө туура келчү вариант эмес. Биринчиден сабактын өзүнө төлөйсүң акча. Андан кийин 40 миң эле буга чейин катталуу, эми Wildberries'ке катталуу 120 миң деп айтып атышат. Мына 100 миң катталуунун өзү эле бизде катталуу акысыз онлайн. Ошондой эле интернет дүкөндө раскрутка кылып иштейбиз Wildberries сыяктуу. Бирок Wildberries сыяктуу көп товарларды алып алып, анан аны сата албай калып, остаток алып деген проблема жок. Сабактар акысыз. Wildberries көпчүлүк адамга туура келбейт. Биздин вариант туура келет. Анан Wildberries соодан көйгөндө эртең оборотко тынбай тапканыңды киргизе бересиң. Мен канчалаган бизнестер жасап көрдүм, ошол эле көрүнүш. Ошонун баарын түшүнгөндөн кийин мен биздин жасап аткан онлайн бизнестен өтөрү жок экен деп ушул бизнести тандадым. Натыйжасында 5 жыл мурун 30-40 миң сом киреше таап аткан болсом, азыр айына миллиондон жогору киреше түшүп атат. Акча киргизбей, 100 миң, 500 миң доллар акча киргизбей туруп. Ал эми башка бизнесче Wildberries сыяктуу бизнес болгондо айына миллион сом табыш үчүн мен жок дегенде 100 миң долларбы же 50 миң долларбы киргизишим керек болмок. Бирок андай акча киргизбестен акча таап атабыз. Сизге дагы ушундай вариант эгер туура келчү болсо, сиз дагы орточо деңгээлде жашаган адам болсоңуз, Wildberries сыяктуу бизнестерге, Amazon сыяктуу бизнестерге оборотко 100 миң долларыңыз, 50 миң долларыңыз болбосо, жакынкы 5 жыл, 10 жыл тапканымды оборотко эле киргизе бергим келбейт деген адамдардан болсоңуз, анда биздин вариант эң сонун туура келет. Кимге кызык болсо комментарийге жазыңыздар.